Аты жөнүм Айгерим Жаныкул, сиздер менен ЭЛТР телеканалы. Саламатсыздарбы? Политклиника медиасы ЭЛТР телеканалына жооп кайтарганын сиз да көрсөңүз керек. Бул чыгарылышта ЭЛТР телеканалынын биз тууралуу жасаган атайын репортажына жооп беребиз. Бул 2 жыл ичинде президенттин энергетика тармагына сырттан каражат албай оңдоо аракети туурасындагы репортажга байланыштуу болчу. Садыр Жапаровдун убагында электр тармагына 1 сом да карыз алынган эмес. Бирок кайрадан эле бурмаланган, так келтирилбеген, аргументтери жок эле кайталанма жооптор болду. Маалымат болгон, билдирүү тараткан, таанышкан, кабарлаган, айтылган, өтө элегин айткан, көрсөтүлгөн. Сиз байкагандай, Политклиника медиасынын алып баруучусу билдирген, жазылган, белгиленген деген өңдүү сөздөрдү колдонуу менен алын эле каражаттарды жөн гана тизмектеп, мисал кылып айтып берүүдө. Келишилген же болбосо ратификациядан өттү делген документтер бул донорлордун Кыргызстанга акча которду дегенин түшүндүрбөйт. Бул кол коюлду дегенде алынды деп түшүнбөш керек да. Бир долбоорду ишке ашырып аткан кезде ошол кредит биз алгандан кийин гана биз аны как кредит катары өзүбүздүн баягы статистикабызга алабыз да. А кол койгондон кийин биз алды деп айта албайбыз. Политклиниканын көпчүлүктү чаташтырып жатканы бул болууда: каражат алынды беле же жокпу, так кесе айтпай жатканында. Биздин даярдалган сюжетте энергетикага бир да сом ушул кезге чейин коротула электиги даана айтылган. Келишимдерге кол коюлганы жазылган. Азыр эле сиз көргөндөй, бул жерде дагы келишимге кол коюлганы жазылган деп айтылууда. Анан дагы Политклиника 466 миллион доллар сыяктуу сандарды көрсөтүп жатканда, карапайым эл бул акчалар алынган турбайбы деп ойлоп калышы мүмкүн. Баса бул тизмеде бир канча фонддор, банктар бар экендигин эске салалы. Алардын баары эле бир учурда каражат берип салбайт. Алар транштык негизде же болбосо бөлүү этабы менен каражаттарды которот. Белгилей кетелик, жогоруда аталып жаткан 466 миллион доллардын ичинен 70 миллион доллары ушул кезге чейин Кыргызстан тарапка өткөн. Бирок бул суммада энергетикага эч кандай каражат каралган эмес. Азыр сиз көрүп жаткан таблицада кайсыл тармактарга сарпталганы даана көрүнүп турат. Политклиника бул ирет Финансы министрлигинин Инстаграм баракчасындагы сайтында жазылган маалымдаманы гана көрсөтүүдө. Финансы министрлиги бул каражаттар бүгүнкү күнгө чейин алына электигин экинчи ирет тастыктап жатат. 466 миллион доллар кредит түрүндө экени айтылат. Бул болгондо биздин статистика, Финансы министрлиги тарабынан ошол кимдер, кайсы донорлор менен биз кол кое турган болсок, ошол донорлор менен биз кол коелу деп туруп, баягы өзүбүздүн статистикабызды белгилеп кетебиз. Эми Бала Саруу чакан ГЭСи туурасындагы маселеге келсек, бул маселе боюнча Кыргыз орус өнүктүрүү фондунан каражат жумшоо пландалган. Бирок кийинчерээк валютанын туруксуздугуна байланыштуу ички бюджеттин мүмкүнчүлүктөрүн кароо дагы пландалган болчу. Доллардын курсу туруктуу эмес үчүн, ошол бизге дополнительный нагрузка болбош үчүн, ошол негизи азыр каралып атат дагы. Бул актар, ошо сүйлөшүүлөр жүрүп атат, бирок ошо алына элек. Буга чейин 1 миллиард 450 миллион сом Бала Саруу чакан ГЭСине бюджеттен алынганын айтканбыз. Байкасаңыз, биз сюжетте атагандай эле сырттан келген каражатка эмес. Азыркы күндө бир да тыйын бөлүнө элек. Себептен чакан ГЭС өзүнүн ички булактары менен каржылап келатат ушул долбоорду. Чакан ГЭС бизге кайрылса, ошол эле заматта каражат бөлүп бергенге даярбыз. Политклиника медиасы Камбар Ата 2 ГЭСинин экинчи агрегатын ишке киргизүү боюнча кайрадан суроо көтөрдү. Анда Кыргызстанда каражаттын алуучусу болуп электр станциялар ишканасы көрсөтүлгөн. Муну министр Ибраев дагы 2022-жылдын 5-декабрында Жогорку Кеңештин комитетинин жыйынында тастыктап жатат. А мына бул жерде электр станциялар ишканасына бөлүнгөн каражатты Политклиника көрсөтүп жатат. Бирок бул банкта турган, али сарптала элек каражат болуп атпайбы? 3 ай туруш керек банктын требованиясы боюнча. Тактай кетүүчү нерсе, бул тендердин жарыялангандыгына байланыштуу. Ал эми видеодо Таалайбек Ибраевдин сүйлөп жаткандагы сөзү бул экинчи ирет ратификациядан өткөрүү документине байланыштуу болгон. Ошол макулдашууну ратификация дагы бир барып келдик. Ал жерде бир, мындайча айтканда, расмий тилде айтканда, баягы пролонгация боюнча, отсрочка сроков кредита боюнча ратификация болгон. Бирок айтып кетиш керек, 110 миллион АКШ долларынан бир дагы акча алына элек. Бул акча каражаты 2017-жылы кол коюлуп, 2019-жылы ратификация болгон. Бул акча каражаты бизге түшүп келе элек алы. Демек, келишим өзгөргөнүнө байланыштуу экинчи ирет ратификациядан өттү. Ал эми 2017-жылкы келишим негизинде каражатты үстөк пайызы менен төлөп калбашы үчүн Кыргызстан өтүнүч келтирип, экинчи ирет мөөнөтүн узартып турган өзгөрүүдөн соң кайра ратификациядан өткөрүү керек болчу. Политклиника медиасы «Кредит алган жаманбы?» деген суроо берүүдө. Кредит алуу жаманбы? Кредит алуу жаман эмес, калп айткан жаман. Дүйнөлүк практикада насыя алуу — бул кадыресе эле көрүнүш. Ушуну менен Финансы министрлиги Садыр Жапаров президенттик кызматка киришкенден бери сырт жактан энергетика тармагына деп кредит албаганын экинчи ирет тастыктап жатат. Садыр Жапаров президент убагында негизи энергетика тармагына тышкы жактан кредиттер, насыялар ошол келе элек. Муну менен ЭЛТР телеканалы дагы баардык көрсөтүлгөн сумма, сандарды чечмелеп түшүндүрүп берди. Ак-эйнек айтышууну токтотуп, ЭЛТР телеканалы сотто гана чечишкенди оң деп эсептейт. Сиздер менен мен, Айгерим Жаныкул, жана ЭЛТР телеканалы болду. Эсен болуңуздар.